Концертте отурабыз дейт. Охо, жакшы, жакшы. Семирип кетипсиз го, арык элем. Салам, жатып алган кичине окшошпой жатат, а так баары сонун. Чарчап кеттим, белдерим кичине ооруп кетти. Рахмат, рахмат, кудай буюрса, барам. 2 күндөн кийин барам. Асхат байкенин мойнунан шарф үзүлбөйт дейт. Стиль ушундай, ооба, жаңы чыккандан баштап эле стиль ушундай. Жокерди кандай, красавчик иним, жакшыбы? Иштериң жакшыбы, укам? Ооба, Айдана сонун келин болду, мага жакты дейт. Рахмат, жакшы. Чай бошко кетишпейби дейт. Жок, апам мени күтүп атат, мен барсам айылга кетем деп атат. Калса жакшы болмок бирок. Рахмат. Отчет берип турасың дейт. Ооба. Суук түшүп, кар түшүп, топ Рахмат. айтат. Анан бир уюм тууган, кстати. Койлор жазында туйуп баштайт, кудай буюрса дегенде. Эми Тамаша, тамаша. Өзүмдүн досторум менен ачык айкын болгум келет. Тамаша, тамаша. Аба жакшы бала. Рахмат. Скажите Кочкор ата привет дейт. Кочкор ата, привет. Братан, акчаны берип койчу дейт. Охо. Мейли, мейли, берип коеюн. Ах, чынын сүрөткө түшөлүчү дейт. Мейли, Асхатка салам. Москвада бир аз алыста болуп атам, барайын дегем дейт. Ооба, кудайдын буйругу баардыгы. Токтолдон ысык салам. Чачты карага боедуңбу дейт. Ооба да. Дагы кичине сары боюнча турат. Толук боелбой атат. Асхат байке очень классный ырчы дейт. Да, действительно классный ырчы. Он аябай симпатичный, милашка десең. Рабочий городоктон салам дейт. Салам, салам. О, Доңузтоодон салам туугандардан дейт. Доңузтоого чоң салам. Доңузтоо эң сонун жер. Тюмень шаарына да салам. Жеңең жакшы жүрөт, рахмат. Кечээ сүрөткө сонун түштүк, күйөө бала дейт. Рахмат, рахмат. Айылыңды укта деп койчу дейт. Уктагыла. Кичинекей балдар, уктагыла. Акча керек болуп атат, братан дейт. Кызыл тоо forever. Сиз мыктысыз дейт. Рахмат. Канча бир туугансың? Мен төрт бир тууганбыз. Өзгөндөн болом. Залды көрсөтүңүзчү дейт. О, мен алыстамын да, зал о жакта. Тээ жакта. Биз болсо бул жакта отурабыз. Аз кечээ энеңерге чай бердиңер, сыймак атаң жокко дейт. Сыймак атам бошобой калды. Чакырганбыз, ошо достордун туулган күнү болуп бошобой келе албай калды. Сыймак атам менен мамилем эң сонун. Ырдап берчи, пожалуйста. Бара албай калдым концертке. Концерт сонун болду, рахмат. Айдана бирок шаардык кыз айылга көндү дейт. Ооба, көндү. Ушул сураныч дейт. Таласка чоң салам баарыңыздарга.